Туугандар, Жетиген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 55 тыйын. Доллар кечигип бүгүн өйдөрөөк. Евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1.10, сатуу 1.11, тенге 0.168, юань 12 сом 10 тыйын, фунт 110 сом, лира 1.80. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 12 декабрь 2025 жыл. Алдыда курс валюттарды көргөзүп беребиз, алтындын баасын да көргөзөбүз. Биз менен болуңуздар, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Анда эмесе, чогуу кеттик. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрүп жатасыздар, Бишкек шаарынан. Туугандар, ушул жерде үч обменка бар, үчөө тең бирдей рубль боюнча 1.10дон алып атат, достор. Мына, доллар 87 сом 55 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1.10, сатуу 1.11. Бул жеринде деле ушундай. Мына, көрүнүш. Нак акча алмаштыруу жайындагы көрүп алалы, достор. Доллар 87 сом 55 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1.10, сатуу 1.11. Достор, инвест: доллар 87 сом 55 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1.10, сатуу 1.11. Туугандар, мына ушундай шамал Бишкекте өтө. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 90 тыйын, рубль 1.09 тыйын, сатуу 1.11 тыйын. Бай Түшүм банк, тенге 0.155 тыйын. Туугандар, кыргыз алтынга барыш үчүн бул Абдрахманов көчөсү, Советский бывший, бул Хаят мейманканасы, достор. Мына, Хаят мейманканасы. Бул Абдымомунов көчөсү. Абдымомунов менен 100 метрдей бассаңыздар, жетесиздер. Анда эмесе, чогуу көрсөтүп берейин. Мына, туугандар, келип калдык. Иш убактысы 10дон 18ге чейин. Кыргыз ачык акционердик коомунун фирмалык дүкөнү. Бул жерде дүкөн, туугандар. Мынакей, 1 граммды 13 113 сом 50 тыйындан сатып алып атат, 5 граммды 60 825 сом. Кечээ 60 300 болчу, бүгүн көтөрүлүп калыптыр. 10 граммды 120 417 сомдон сатып алып атат. Сиз алам десеңиз, салмагы мына бул жагында. Сатуу: 1 граммды 13 297 сомдон сатат, 5 граммды 61 555 сомдон сатып атат, 10 граммды 121 741 сом 50 тыйын. 10 грамм эң ходовой. Туугандар, ушул жерде дагы бирөөлөр сурап атат, кайсыл жерде адрес. Адрес боюнча айттык. Алып, мисалы үчүн, куйма алтынды ушул жерге сатасыз кайра көтөрүлүп калса. Кыргыз алтын. Анан дагы улуттук Нацбанктан алсаңыз, Нацбанктан алып, Нацбанкка сатасыздар. Нацбанктан алган алтынды бул жер албайт, Кыргыз алтындан алган алтынды Нацбанк албайт. Ошону дагы айта кетели, достор. Финка банк: доллар 87 сом 30 тыйын бул жерде, евро 102 сом, рубль 1.085 тыйындан сатып алып, 1.12 тыйындан сатып атат. Финка банкта тенге 0.165. Партнер акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Караңыздар, бул жерде доллар 87 сом 55 тыйын, доллар өстү, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1.10. 1000 рублуңуз азыркы учурда 1100 акча сом болуп атат, 1100 сом. Эгер сатып алсаңыз, 1000 рубль 1110 сом. Мына, ушундай колдон келишинче көргөздүк. Каналга катталганды унутпаңыздар. Ар дайым өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Жумаңыздар маарек болсун. Ассаламу алейкум баарыңыздарга.